Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн боло көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Сиздерге Ала Тоо породасындагы мыкты деңгээлде сол койлор чыкты. Энчи бап, жүндөрү таза, линиясы бар, куйрук баштары бар, бооз ака. Боз, боз. Баары тегиз, бооз экен. Жаштары кандай болду, ака? Жаштары 6 тиш, 8 тиш. 6 тиш, 8 тиш, а? Ошондо экини, үчтү тууган болуп калат да, жыл эсеби менен, э? Жыл эсеби менен экини, үчтү тууган сол койлор экен, туугандар. Караңыздар, сиздерге бир четтен айдап көргөзүп беребиз. Машалла, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Кандай кочкор коюлган, ака, бу? Уят болбойбузбу, кудай кааласа? Кудай кааласа, кочкор сонун. Бир сүрөтү бар, сага жөнөтүп коеюн, болсо кошуп коесуң. Сүрөтүн кошо кетебиз. Саттым анычы. 200гө алынган кочкор коюлган, а? 200гө алынган кочкор коюлган экен. 5 жетисинин баласынан бар да бирөө, ошо коюлган, эки кочкор коюлган. Эки кочкор, э? Ооба. Ажабанын 5-7 кочкорунун коосу да коюлган экен. Мынакей, туугандар, лайк, поделиться, айдап дагы көргөзүп беребиз. Бир козгоп берели эле. Арасында өтө күчтүүлөр бар экен, туугандар. Караңыздар, жүндөрүнүн тазалыгын. Бул Кимден алынган, ака? Өзүңүздүн короңузбу? Өсөрабадан алган бардыгын. Өсүр короосунан, э? Полный бардыгы ошондон. Баары Өсүр короосунан экен. Биркалар да ошон биркалар, а? Полный ошондон. Ажабадан сурап тактасам болот. Өсүр алынган экен. Биркалары да бар. Мынакей, туугандар, энчиге кой издегендер тезинен байланышка чыгыңыздар. Мындай бир короо, бир ээн редко чыгат. Чубалты айдап коебуз, а? Чубалты дагы көргөзүп беребиз, туугандар, караңыздар. Эй. Сүрөт койлор экен. Барк менен лидер короолорунан. Балалар канчадан экен, ака? Баасы 60тан одам, ука. Баасы 60тан, а? Ооба. 60 миңден. Кеми болот, а? Кеми болот. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп беребиз, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Телефон номерлерди калтырабыз. Бир коро, бир ээн, а? Бир коро, бир ээн, ооба. Бир коро, бир ээн. Аштан жакшы солук койлор. Мынакей, туугандар, азыр жакшы козулар тууган койлор ушулар, туугандар. Ала Тоо породасындагы алсаңыздар, уткурбайсыздар, акчаңыздар өзүңүздө болот десек дагы болот. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Бөкөй, Бөкөй. Бөкөйдө, Ооба, Бөкөй. Бөкөйгө караштуу экен, туугандар. Бөкөй айылында турат. Кулагыңызга байланышка чыга бересиздер. Бир сыйра көргөзүп берели. Лидер солуктар экен, машалла. Кочкор да. Сизге жөнөттү эле. Ошол күнү.